Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Бишкек шаарынын батыш тарабы, Ак Ордо 1 конушунан сатыла турган угловой участок бар экен. Под бизнес эмес, туугандар, новостройканын ичинде эле. Мен азыр ушул жерде Тагай би көчөсүндө турам. Мына светофор, Акунбаев көчөсү. Эгер Акунбаев менен сиздер Ак Ордого кирсеңиздер, келип туруп Тагай бийден оңго бурулуп, ылдый түшөсүздөр. Нурдан магазини, Сакеев көчөсү, мынакей, Токтаралы Сакеев деген көчө экен. Ушул көчө менен эле кирсеңиздер, оно КамАЗ турган жерде эле, сол тарапта угловой участок сатылат экен. Мына Тагай би көчөсү менен түп түз ылдый түшсөңүздөр, оң тарабыңыздарда мектеп, сол тарапта мечит, андан кийинки светофор уже Гагарина көчөсү болуп калат. Мен азыр жакындатып сиздерге көрсөтүп коеюн. Мынакей светофор, бул уже Гагарин көчөсү. Ал жерде магазиндер. Бул жактан кайра Гагарин менен чыксаңыздар, Ак Өргө тарапка чыгып кетип каласыздар. Мынакей, бул тарап менен келсеңиздер да болот. Гагарин менен келип туруп эле Тагай бийден сол тарапка бурулуп, түп түз өйдөгө чыксаңыздар болот экен. Мына ушул Сакеев көчөсү менен бурулуп киресиздер. Туугандар, мен сатыла турган участоктун алдына келдим. Тагай би көчөсүнөн мына ушул Сакеев көчөсү менен түп түз Тагай бийден келсеңиздер, күн батышты карап бир 200 метрдей, 200 метрге да жетпейт, сол тарапта угловой мына ушул участок. Токтаралы Сакеев 81 деп карта жазсаңыздар болот экен, себеби бул жака пока үй салынып, техпаспорттор жок, ошон үчүн үйдүн нумерациясы жок экен. Мына ушул угловой участокты эске алып келе бересиздер. Газ, канализация, суу полный келген, мектеп жакын, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул жерде участок, туугандар, мен сиздерге участоктун бир бурчун көрсөтөйүн. 4 сотке жакыныраак деди ээси. Мына өрүктүн түбүнөн башталат экен. Дал мына ушул жерде кызыл пескоблок турат. Ушул пескоблоктон баштап бул жагы мына контейнердин бурчуна чейин, нары жагы бир 15 метр, бул жагы бир 9 метр чыгат экен. Бир узунасынан бир 35 метрдин тегерегинде. Бул жерде эки этаж болуп, мына ушинтип контейнер менен легкий конструкция үй салынган экен. Астында бир 7ге 7 фундамент подвал, андан кийин 40 тонналык бул жактан бир контейнер, нары жактан бир 40 тонналык контейнер г формада. Анан мына бурчуну мынтип үйдүн формасында кылып чыгарыптыр. Эми легкий конструкцияда үй башталган экен мурдаракта, азыр эми ошол токтоп, кыскасы, сатууга туура келип атат дейт. Участок 4 сотка жакыныраак. Мен азыр угловой жактарын да сиздерге көрсөтөйүн. Суу келген экен, бул жерден суунун немеси, водопровод бар дейт, канализация өткөн, газ келген, эми бүт коммуникациясы бар экен. Баасы 50 000 доллар, кеми бар. Так, бул жактан көрсөтөйүн, сиздерге түшүнүктүүрөөк болот. Бул жерден баягы семерка, тупик көчөгө кирип кете турган жер, мына ушул угловой жер болуп калат экен. Бул кошунанын участогунан баштап дал мына ушул жерге чейин, бул жактан анан түп түз наркы кошуна тарапка түз мына столбанын ичи менен забор тартылат деди. Эми 4 сотке жакын дейт, 3,5 тегереги ушундай. Бул жерден, туугандар, мына жашыл контейнер көрдүңүздөр да, ушул алып кетем дейт ээси, калган баардыгы калат экен. Бирок могул машиналар, майда чүйдө мындай темирлер, булар эми ээси алып кете турган нерсе. Калган мына контейнердин каркасы менен үй, биякта көрүп турасыздар, счетчик кирген. Баасы 50 000 доллар, кеми бар. Алмашуу жолу жок, рассрочка жолу жок, срочно акча керек дейт. Чалып байланышып көрүңүздөр. Мен жакыныраактан барып, могул контейнерден бир сыйра жакыныраактан да көрсөтүп жүрүп коеюнчу. Буну эми баягы дальнейший үй кылсаңыздар, кандай үй түшөт бул жерге. Так, бул жактан мына 40 тонналык узунунан коюлган экен, астына подножкалар коюптур, үстүнөн полный мына г формада мына мансард тибинде крыша жабылган. Бул жерден участок кенен. Кааласаңыздар, мына Сакеев көчөсү менен дагы дарбаза кылып киргизсеңиздер болот, кааласаңыздар, бул тараптан да киргизсеңиздер болот экен. Эми, туугандар, Алтын Ак Ордонун аябай жакшы жери, сонун жери ушул, мектепке жакын, Акунбаев көчөсүнө жакын, сонун жерде жайгашыптыр, угловой. Анан документациясы бар жогу бүт таза экен. Ээси менен сүйлөшсөңүздөр, WhatsAppтан силерге документтерин балким көрсөтөт же ээси менен келип, ушул жерден көрүп, бүт документально көрүп, тактап көрсөңүздөр болот. Срочно сатылат экен, туугандар. Чалып, ээсинин номерлерин биз ылдыйраак калтырып койдук, чалып байланышып көрүңүздөр.